Нью Йорк мэрине кыргыз чапанын Садыр Жапаров белек кылганы белгилүү болду. Нью Йорк шаарынын мэри кийип чыккан кыргыз чапанын тиккен «Чапанзар» дизайнерлик студиясы коомчулукта талкуу болуп жаткан окуянын чоо жайын айтты. Маалыматка ылайык, АКШнын ири шаарынын мэри Эрик Адамска чапан президент Садыр Жапаровдун атынан белекке берилген. «Биздин чапаныбызды кийип чыкканына таң калып, кубандык. Ата мекендик өндүрүүчүлөрдү жана брендтерди колдоп, ишеним арткан тандоосу үчүн Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигине өзгөчө ыраазычылык билдиребиз. Өлкөлөрүбүздүн ортосунда тынчтыкты жана бекем достукту каалайбыз», — деп жазылат маалыматта. Бирок сырт кийимдин кандай шартта жана качан белекке берилгени туурасында айтылган эмес. «Чапанзар» дизайнердик студиясын дизайнер Жумагүл Сариева негиздеген. Ал элге улуттук чапан кийимдерди тартуулап келет. Мен Сариева Жумагүл, «Чапанзардын» негиздөөчүсү болом, жетекчиси жана дизайнери болом. Биздин команда ушул шаардыктарга дагы тартуулап көрсөк депчи. Эми азыр жакшы, азыр чет өлкөлөргө көп көрсөтүп атып, азыр биздин эле жарандар эмес, дүйнө жүзүндөгү жарандардын баары кийгиси келип атат. Анткени бул ар бир баягы шырыкты жасаганда кыздарым дагы өзүнүн демин салып, ушул кийген адамга бир жакшылык алып келсин, иши ийгилик болсун, ден соолукта болсун деп ойлонуп жасаганда, ушул оюбуз жетип атат да ар бир клиентке. Ошон үчүн баягы кийген жарандарыбыз дагы өзүн бактылуу сезип атат. Биз ошого ыраазыбыз аябай. А бирок биздин негизги максатыбыз койгон ушул баягы унутулуп бараткан уникальный кийимди кайра ошо жаштарды, силердин балдарыңардын балдары ошо сыймыктануу менен кийгендей болсун деген аракетибиз. Ушу алыс жолдо келаткан болчумун, анан аябай кубанычта болдум. Анткени ар бир жараныбыз өзү кийип, ыраазы болуп, «Мага момундай жакшы болуп калды» дегенде биз кубанычтабыз да. Анан тээ алыстагы ошол кишинин дагы ушундай ыраазы болуп атканын көзүн көрүп, биз да аябай кубанбай койгон жокпуз, кубанып атабыз. Алдыда чоң максаттар бар дагы, чоң дүйнө жүзүнө ошо кыргыз элинин таанытыш үчүн ушу бренд менен чыгып, ал жерде баары менин атым эсинде калбайт, алардын көпчүлүктүн эсинде «Кыргызстандан келиптир могу коллекция» депчи. Ошон үчүн биздин максат бул биздин өлкөнү даңазалоо. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана баардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская, 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук.